Эми биз экөөбүз тааныштык, сырдаштык. Сагыныштыңар. Сагыныштык. Табыштыңыздар. Жылкыларды уктаттык. Эми Ошко кеттик эми. Ошко чакырып атасыз э? Ошко барып, оштун тилинде аке деген сөзүңдөн ананайын деген. Эй, бали, оштук кызга. Аке деген сөзүңдүн ананайын, ай, ананайын. Акең болуу менин да самаганым, ай, самаганым. Ушул бойдон түбөлүк калсаң экен, ай, урмат сыйды тартуулап, урмат сыйды тартуулап магандайын. Эй, төштө кызы, карындашым садаго, карындашым садаго, садагасы. Канча өзүмдү сабырлуу кармабайын, ай, кармабайын, алып эле баратат арбаганың, ай, арбаганым. Наристе бол назыңдан, анан, анан, ай, наристе бол назыңдан, наристе бол назыңдан айланайын. Эй, төштү кызы, карындашым садаго, карындашым садаго, садагасы. Эбай, азырынча мен акең болуп койсом, ай, болуп койсом, анча мынча бирөөдөн коруп койсом, ай, коруп койсом, айып этпе, карындаш, анан, анан, ай, аке деген озумдан, акоу деген озумдан соруп койсом. Эй, төштү кызы, карындашым садаго, карындашым садаго, садагасы. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулдар сизге. Келдик кызды оштук кызга айландырасыз да, алып кетсеңиз ошто болот да. Анан каяка барсаң, ошол жердин ырын ырдап, ошол жердин сөзүн сүйлөйсүң деген сөз бар го. Анысыгарындай алып кетсеңиз, оштук эле болот. Азыр эми угармандардын пикирин угалы, андан кийин анан улантабыз. 57.